Мээрим көрсөтүп берем адамга же садик курганга депчи. Ал киши да азыр мектепке чакырып койдук. Эчтеке кылдыра албай болгон, ошол чуркап жүрүп детский площадканы кылдырганмын эми болгон неме. Анан башка эчтеке кылдыра албайбыз. Постоянно жалынам, биз жакты да карап койгулачы, карап койгулачы деп. Жок, эске алабыз, бирок эми бюджетке жараша болот да, алыбызга жараша. Азыр баарына шаарга тегиз карайлы деп атабыз. Бир жагына бала бакча болсо, бир жагына жана аянтча кылабыз, бир жагына футбольный аянтча болсо, башка жагына бирдеме деп, баягы тегиз карайлы. Аэропорт карайт деп айтышты. Мен ошолор менен сүйлөшөйүн, жетекчилик менен, аэропорт, Минтранс менен сүйлөшөйүн, ФУГИ менен сүйлөшөйүн. Анан аларга айтайын, моундай жөн эле жатып уруп атыптыр, бизге берилип, жакшынакай оңдоп туруп бала бакча кылып коелу деп, туурабы? Мен ошо менен киришейин буюрса. А могу бош жерби? Бул могу селкинчектер кылыш керек, дагы эмне кылыш керек экен бул жерде? Навес, тигин навестеринби, үстүнбү? Анан мурул ичинде кум. Биякты дагы кум кылыш керекпи? Жок, отургуч жасап, кичине бакча кылып койсо. Мен буга деле көп кетпейт го дейм. Ылайдын баарынчы могу алып туруп, шагыл төөп, могу жакшылап коелучу, пока асфальт тиги болгуча, эме, брусчатка болгуча, щебенка эметип, ылай кылдырбай түзөп, тазалап салды. Макулбу? Срочно бир 2-3 күндүн ичинде бүтүрүлө. Мына мунун баарын бүтүрүп коелу, башка деле эчтеке жок экен. Анан бала бакчаны го сүйлөшө беребиз постепенно. Бордюр, мындай бордюр. Жок, тоспой эле бордюр коюп коет. Бордюр коюп койсо эле машина өтпөй калат. Чогуу кылалы. Ооба, чогуу кылалы. Мына асфальт кылып берсеңер. Канализацияны чогуу кылалы буюрса. Чогуу буюрса, мен жардам берели, чогуу кылалы. Анан жолду эми ушу турушу менен бир аракет кылалы оңдоп. Баратасың. Ошону кайтып эле жылдырып, биягын ачып койсоң, беймарал болот. Бир жагын ачып бер деп атабыз, суранып. Бир жагын эле ачпай атат. Войсковой часть көтөрүлөт. Ошондой кылып салалы, парковка кылалы, болот, бир четин эле кылат. Биягы менен киши өткөн кылып коет, э? Ошондой кылып берели анда. Бул жерде бүт бар ошондой. А мына тээр да бар турбайбы? Эме болуп кетсе. Сиз кабардаш болушуңуз керек. Тендерди Бир минималдый мамлекеттик неме түрдө менен болуш керек. Жок, мен ошону өзүм көзөмөлдөйм дебедимби? Анда биз мындай кылалы, канализацияны биринчи жардам берели, чогуу кылалы. Анан кийин бүткөндөн кийин жолду аракет кылалы, буюрса, туура түшүнсөңөр. Ооба, биз туура.